Адатта маданият кызматкерлери көпчүлүк саамалыкта кызмат кылышса, бул күнү аларга сый көрсөтүлдү. Кесиптик майрамга карата алдыңкы кызматкерлерге ардак грамота, ыраазычылык барактары тапшырылды. Ушул маданият кызматкерлеринин күнү ушул бир жаркыраган республикадан бөлүнгөн ремонтко жасалган имаратка келип отурабыз. Мына азыр келип деле көрсөңүздөр керек. Шарттар аябай жакшы түзүлдү. Мурдагы маданият үйүнүн абалы кандай болсо, бүгүн мына өзүңүздөр күбө болуп отурасыздар. Ошондуктан бул да болсо маданият тармагына мамлекет тарабынан болуп аткан колдоонун жакшы жактары деп ойлойм. Акыркы учурда маданият тармагына айрыкча көңүл бөлүнүп, алыскы айылдарга чейин маданият үйлөрү курулуп, каралбай калган имараттар оңдоп түзөөдөн өтүүдө. Ага катары дүйнөлүк иш-чараларда өлкө желеги желбиреп, кыргызстандык өнөрпоздор жеңишти багындырган учурлар көп. Бул маданият тармагы өнүгүп жатканынан кабар берет. Маданият кызматкерлери көрүнбөгөн чоң жүк көтөргөн адам. Ал элдин жан дүйнөсүн сугарган бакчы. Ал унутулгус сезимди ойготкон устат. Кыргыз элинин ушул маданиятка тиешелүү өнөр адамдарын чын жүрөгүбүздөн кесиптик майрамыңыздар менен куттуктайбыз. Бар болуңуздар. Чындай эле ушул көрүнбөгөн оор жүк мойнубузда, андыктан өзүбүз сүйүп, өзүбүз барктап, өзүбүз даңктап келген ишибизден баартап, чыгармачылык изденүүдө ушул ийгиликтерди жарата берели. Маданият жана искусство чеберлеринин элдик оозеки чыгармачылык, уузчулук, кол өнөрчүлүк, көркөм адабий дөөлөттөрдүн учугун улап, кеңири жайылтуудагы салымы зор. Ошондуктан бул тармакты колдоо мамлекетибиздин башкы багыттарынын бири экендиги айтылып келет. Иш-чарада Тоң районундагы китепкананын тарыхы боюнча маалымат берилип, көргөзмө уюшулду. Ушул көргөзмө менен азыр бул жерге майрамга келген катышуучулар менен таанышып атышат. Биздин тарыхты, китепкананын тарыхы абдан бай. Негизи биздин районунда, Тоң районунда эң алгачкы кызыл үй биздин Туура суу айылында уюшулуптур да. Андан удале биздин Кальцовка, ошол кезде Кальцовка айылында, андан кийин Каратала, Көкмойнок айылдарында уюшулуптур. Учурда өлкөдө 20 миңге жакын маданият кызматкерлери иштейт. Эл үчүн кызмат кылган 20 театр, 45 музей, 1035 китепкана, 87 балдар музыкалык окуу жайы бар. Ал эми маданият тармагынын чыгармачыл инсандардын өнүгүшү үчүн ар тараптан колдоо көрсөтүү зарыл. Ал эми бул иш-чара көпчүлүккө стимул жаратары талашсыз. Айзат Анарбекова, Данияр Акунов, Мадина Абакирова, Ысыкөл жаңылыктары.